Дамылла өтө катуу эскертип кетиңизчи. Өзүбүздүн эле Бишкек жергесинин тоолуу жактарында 5 күнгөй Кой Таш, Сокулук, Первомайский жана башка жерлерден адамдар үй алса, ал адамга түштүк тараптан болуп калса ошол адам дейт, үйдүн ээси сатып алган, же келген. Ал жактын эли эч эле жашатпай үйлөрдүн айнектерин сындырганга чейин барат дейт. Машиналарына, унааларына тийишип жана башка зулумдук кылат. Үй алган адам үйүн акыры сатып куулуп чыгат. Ошон үчүн көп адамдар эле ал жактан жер албайт, эли жаман деп бушулгандай дейт. Арам нерсе. Сиз жерди коргодай кимсиз сизге? Кудай таанам сизге же мамлекетибиз сизге бир полномочия, укук берди ошентип жашатпа деген. Бу адамдын кудуретиндеги нерсе каалаган жеринен төрөлө тургандай. Каалаган жеринен төрөлсө да билиңиз, Кыргызстандын 7 дубана 7 област тең берекет жер. Ошон үчүн 7 област тилди аба, аке, иним, үкө, анан ике деген дагы бар да, туурабы? Муну диалект дебеңиз, муну сөз байлыгы деңиз. Сөз байлыгы. Анан экинчиден Баткенден Оштон келди деп кубалай турган сиз кимсиз? Сарт деп. Сарт деген сөздүн маанисине жетип алыңыз биринчиден. Сарт экенин ким экенин окуп алыңыз. Экинчиден, муну жакшылап баса белгилейин. Мен өзүм көлдүк болсом дагы бизде динде бөлүнүү жок. Кыргызстандын азыр монтип диндар болуп отурганына биз түштүк элине карыздарбыз. Биринчи кезекте Баткен областында, Баткенге. Не деген дамылдар чыкты? Молда Хиндустан дамылы, Абдусатар дамылы, Молда Сабыр дамылы, чоң дамылдар. Муну азыр көзү түрүп алым. Ушу сабакка катышкан туугандар, сиздерге сураныч жана насыйхат, Молда Акун деген чоң устаз дамылы бар. Баткенге акчаңызды коротуп, бир кафенин акчасын өлчөп болсо дагы барып, Молда Акун дамылдардан жөн эле унчукпай адеп менен барып, дамылда убактыңыз болсо бир бата бериңиз деп бата алып кайтыңыз. Аллаху акбар. Андан бери ноокатка келеле. Не деген алымдар чыккан? Не деген каарылар чыккан? Мага ишенбей атасызбы? Төлөгөн Касымбеков атабыздын сынган кылыч менен келкелин окуңуз. Аллаху акбар. Курманжан Даткенебиздин даанакерлиги, элин сактап калгандыгын окуңуз. Ошол убакта бул жерде бири-бирин чабышып диякат аттанып барып атышкан да. Же жалганбы? Жалган эмес. Ошон үчүн элди, үйдү жашатпай коюш сиздин колуңузда эмес. Үйдөн кубалап атасызбы? Эртең сизди да кабыр жер сиңирбей көтөрүп чыгарып коет. Албат эле өлүм кашкабактын ортосунда канча жаназага барып атабыз. Бүгүн бирөөнү батырбай, бул түштүктүк экен, бул түндүктүк экен деп трайбализмге жол берип, бул сарттар экен, бул баланчалар экен деп кубалап чыгып атсаңыз, аркалыктар экен деп. Эртең Кудайдын каарынан, зарынан коркуңуз, жер сизди сыпка чыгарып койбосун. Мен өзүм зар болуп жүрөм Баткенге жете албай. Кайын-журтум ноокаттан өзүм көлдөмүн. Баткенге барам деп, иншалла Баткендин өрүк сарына, айгөлүнө, аалымдарына, жерине куштармын. Жамандабай Баткенге барып келиңиз биринчи. Баткенден кудасы өп кетиңиз. Не деген шыйрактар токулат? Кыргызстанда ошол жок азыр шыйрактар ошол Баткенде, туурабы дамлар? Туура. Шырдактар. Ошон үчүн Кудайдан коркуңуздар, туугандар, болбойт андай. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: ким бир карыш жерди зулумдук менен тартып ала турган болсо, таввакахуллаху унукаху мин саб'i арадин дейт. Бир карыш жерди адилетсиз зулумдук менен тартып ала турган болсо, 7 кабат жердин астынан мойну оролот дейт. Чаар жылан келип чыгат анын кабырында дейт. Кудайдан коркуш керек, ол оңой эмес. Жер биздики эмес, ал Кудайдыкы биринчиден. Экинчиден мамлекет сизге андай уруксат берген жок, кандай болсун. Египетте мен бир аз токтолоюн, анткени бул актуалдуу маселе да, туурабы? Уруксат бериңиздер. Египетте көйгөй. Египетте Шейх Юсри деген устаз бар, айтып берет. Американын кайсы бир штатында мындан канча жыл мурда ушундай план, иш берчем түзүшкөн. 50 канча? Айтор 60 иш жарандуулук жаштан өткөндөрдү чыгарабыз ал шаардан, дени карды соолор кылат, оорулар чыгат жана башка деп. Качан ошондой болсо, кайсы бир жерде болбосун. Ошол күнү ошол тандалмаларга, кашан ичиндеги тандалмаларга, элиталарга Кудайдын азабы асмандан жаап түшөт. Неге? Муну кыргыздар айткан карысы бар, нырысы бар дейт. Кайсы үйдө улгайган, жардамга муктаж бечара ата-эне болсо, майып балдар болсо, ошол үйгө сиз мынтип мээрим урбаңыз, эң бактылуу үй ошол болот. Кудай деген үй ошол үйдөн көп чыгат. Шүгүр Кудай деген көп чыгат. Кудайга үнү көп жетет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат, бул хадис имам Абу Дауд сунанда келет: "Иннакум турзакуна би дуафаикум", силердин алсыздарыңар себептен рызкы берип турат силерге дейт.
сүттөгү эмчектеги жаш балдар болбогондо, күнөөсүз жаныбарлар болбогондо, исламда чачагарган аксакал аталар болбогондо, Аллах Таала бир дагы силерге үзүмет тамчы суу бербейт эле, ырыскыны жадырбай коет эле дейт. Анан экинчиден, биз бияктанбыз, түндүктөнбүз деп кыйындаттыңыз. Бишкекти ким гүлдетип атат? Моюндайлычы мына. Баткендик туугандар келип, эмгек менен, күжүрүм эмгек менен гүлдетпегенде биз кыйналып калмакпыз. Туурабы же туура эмеспи? Факт эмеспи? Жалкоо болуп жатканбыз да канча жерлерде эле. Моюнга алганды үйрөнүш керек туугандар. Туугандар, реалдуу болушубуз керек. Ошентип жалган эле патриот болуп, көкүрөгүн эметип, Чолпонбай атабыздын атынан мындай Чолпонбай атабыздын ордун басам деп сөз менен Жылаңач баатыр болгон туугандар чек ара маселесинде чыныгы эр жүрөктүүлүктү ким көрсөтүп атат? Туурабы? Оңой эмес. Мана мен умрага быйыл кичине көбүрөөк болдук. 2 жол умрада, акыркы сапарда Баткен туугандарынан келди. Рашиддин деген карыкебиз бар турбайбы шейхим? Карыкебиз келип калды, Алла разы болсун. Аббас агабыз келип калды. Ошондо сабак кылып отуруп, мен сабактын акырында апалар экен, баткендик апаларыбыз экен. Атайын келиптир, башка гостиница мейманканадан. Мен айтып калдым да сабактын акырында, аталарым, апаларым, сиздер Кыргызстанга кайтканда эски китептер болсо, диний, чаң басып эч ким окубай жатса, сураныч мага берсеңиздер, китепти аябай жакшы көрөм. Ошол китептерди реставрация кылып, жаңылап ошону окуп пайдалансам, жөн эле катып отургандан пайда жок. Бул илим берилсин элге, бир китепте канча маселе айтасы элге десем, бир апа уруксат болуп алам. Биз Баткенден келдик, жана чек ара тарапта үйүбүз күйүп кеткен, бирок бир Куран калыптыр. Сырты күйгөн, мукабасы ичи калды. Балам ушул Куранды берсем болобу? Болот. Мен бул жерде Баткендик апабыздын кыйындыгын баса белгилейм. Ошол жерде чек арада туруп Куранды сактап калганына сүйүнгөндүгү, экинчи умрага келгендиги. Бирөө жарымдын Кудай сактасын, Кудай анын бетин ары кылсын. Карышкырга деле үй керек. Баланча эле бирөө деп коелучу, жок образды. Үй күйүп кетсе, умрага бармак турсун, не болот ал адам? Кандай баатыр адамдар. Ошон үчүн антип бөлүнгөндү коелу. Ал саясатчы, мурдагы кээ бир суу кечпеген саясатчылардын ушундук оюну болгон. Азыр деле алар андайга жол берилбейт трайбализмге. Анан экинчиден, үчүнчүдөн могу даават мээнетин белгилеп кетиш керек. Дааватчы бир туугандарыбыз садаган кетейин, секетин кетейин, түндүк, түштүк бүт Кыргызстандын жерин кыдырып отуруп, Кудай сөйөк болуп, азыр Баткендик туугандарыбыз көлгө барып, кадимкидей достапты, туурабы? 7 область биздин 7 кереметибиз. Ушундай билиш керек.